Иштеп турган автомойка сатылат. Ассалому алейкум, туугандар! Базар жок каналы бүгүн Бишкек шаарынын түндүк тарабы, Сары Өзөн дыйкан базарына жакын жерде турат. Ушул жерден бир мына көрүп турган автомойка сатылып атыптыр. Азыр сиздерге ошол жөнүндө маалымат берейин. Жайгашкан жерин биринчи түшүндүрөйүн, туугандар. Бул Месароша көчөсү, бир 100 метрдей басып барсаңыздар, Сары Өзөн дыйкан базары, андан бир аз өтүп кетсеңиздер, Фучка көчөсүнө бара аласыздар. Эгер бир аз батышка карай басып, түштүккө карай бассаңыздар, Кызыл Аскерге чыгып кете аласыздар, туугандар. Андан ары мойка жөнүндө айтсак, алды тарабында мындай көп эле машина баткыдай автостоянка бар экен, мынакей. Андан ары бул үч бокстан турган автомойка, төртүнчүсү толук түрдө бүтө элек, төртүнчүсүндө яма бар экен. Азыр бир жекеден маалыматын берем, бул жактан биринчи берип баштайын. Жеңил конструкция менен бүтүрүлгөн, профанай стиль стеналары. Коммуникация жөн боюнча айтсак, электр энергиясы трехфазка, суусу центральный канализацияга кошулган и ашыкча суусу деле центральный канализацияга куюлат, туугандар. Бул биринчи бокс, экинчи бокс, үчүнчү бокс. Бир эле убакытта үч машинени кабыл ала алат экен бул жер. Анан эң оң каптал тарабында офисный помещение бар экен, мынакей. Узун туурасы 2ге 6дай көрүнөт. Бул жерде клиенттер отурганы же болбосо жумушчуларыңыз эс алып отурганга жер, обед кылганга жана башка нерселер үчүн. Андан ары мойканын ылдый тарабы стяжка. Бул помещениянын узун туурасы 12ге 6 экен, негизи боюнча общий. Так, мынакей, мына ушундай көрүнүштө. Бул оборудование итальянский экен, туугандар, итальянский экен. Анан дагы эмнесин айтсак, документтер боюнча Бишкек шаарынын мэриясынын муниципальный договор алыныптыр. Толугураак түрдө ээси менен звонок кылып сүйлөшүп алыңыздар. Мен негизинен жалаң үй тартып жүргөнүгө байланыштуу бул жердин документин анча деле түшүнө берген жокмун. Кыскасын айтканда, Бишкек шаарынын мэриясынан муниципалдык договору бар экен. Анан эң капталында мондай яма. Кааласаңыздар, капталдарыны профанастил менен тосуп, бул жерде деле төртүнчү бокс кылып алсаңыздар болот, кааласаңыздар, ушул бойдон калтырып эле койсоңуздар болот экен. Анан негизинен бул жерде яманын ичинде сиздер машиненин ылдый тарабын жуусаңыздар болот экен. Суусу ылдый тараптан канализацияга агып кетет. Кааласаңыздар, май алмаштыруучу жерде кылып алсаңыздар болот. Ушундай ямасы бар экен, туугандар. Эми дагы эмнелерди айтсак, эмне маалыматтарды айтсак, капталдарында мына толтура базалар бар. Жакын жерде дыйкан базары, машиналар деле көп эле өтүшөт экен, туугандар. И кааласаңыздар, бул жерге түзүнөн коюп, чоң машина жуусаңыздар деле болот экен. Кыскасы, мойка ача турган адам менден көрө кандай болушун жакшы билет. Мойканын характеристикасы кандай болушу керек экенин жакшы билесиздер, көрүп байкап алыңыздар. Ээсинин номерин бул жерге калтырам, звонок кылып сүйлөшүп көрүңүздөр, сүйлөшүүлөр болот, туугандар. Баасын 15 500 доллар деп атышат. Ээсинин номерин бул жерге калтырам, звонок кылып сүйлөшүп көрүңүздөр, сүйлөшүүлөр болот, туугандар. Жайгашкан жерин дагы бир жолу эскерте кетейин: Сары Өзөн дыйкан базарына жакын жерде.